Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Кандайсыңар, туугандар? Жакшы, өзүңөр? Ишиңер болтабы? Ооба, болду. Көрүнбөй жатасыңар. Мен бул жактамын. Көрүнбөй жатасыңар. Мен буяктамын. Көрүнбөй жатасыңар. Мен буяктамын. Мен элдерди айттым. Элдери биякта. Элдери биякта. Элдери биякта. Элдери биякта. Элдери биякта. Кандайсыздар? Чыгарып койдук. Баарына чексиз. 4 жумага болгону 550 сом. Керектүүнүн баары бир тарифте. Чексиз интернет, бардык түйүндөргө чалуулар, мессенджерлер, социалдык тармактар, телеканалдар, фильмдер, сериалдар жана эсимди акысыз кошобуз. Баарына эң сонун мүмкүндүктөр. Переходи на О. Баарына чексиз. Кандай, кандай, кандай? Көрбөй калдым. Дагы бир жолу кылчы. Түк түк. Бул эмне деген, бул эми эмнени билдирет бул? Жүрөктө жашайсың, родной, көп жыл деген. Ушундайбы? Ушундай да. Биз дагы кылып көрбөйлү, биз дагы, а? Биз дагы кылып көрөлү. Жөн эле койбойлубу? Кылып көрө берели. Жөн эле койгун ушуну. Жүрөк түк түк. Эмне экини көрсөтүп атасыз? Сен 2 жыл эле жашайсың. Андай болсо биз деле кылабыз, э? Давай, давай, давай. Жүрөктө сен жашабайсың. Икс. Сени тааныбайм мен, мыналар жашайт. Жүрөктө. Эми эмне болуп чыгып алгансың? Эмне деген бул? Эмне болуп чыгасың деди ма? Айттым. Биз о дүйнө тааныган рэпер болуп кеткенбиз. Анан эмне биз тааныбайбыз? Сен просто кругозоруң жетпейт да. Ал үчүн көп китеп окушуң керек. Кой. Ооба да. Эмне деген топсуңар? Биз топ эмес, өзүбүздүн атыбыз бар. Бирден бирден. Атыңар ким болуптур? Меники МФС Чегиш. Эмфиси? МФС Чегиш. Эмфиси деген эмне деген эми? МФС деген бул мастер фантастический слов деген. Чегишчи? Чегиш, атым Чегиш. Неге Чегиш? Бегиштин бир тууган бөлөсү болом да мен. Ол Бегиш, мен Чегиш. Ушундай. Неге Чегиш? Мындай чын атың барбы өзүңдүн? Бар, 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 бар. Ким? Чегеркул. Жөн, атам тамекини көп тартаткан да. Анан бунун атын эмне койсом деп тамеки тарта отуруп ыргытканда айланып барып мен оозума түшүп калабы? Мен дальше чегип кете берем го. Тирик тамеки тартат экен деп атым Чегеркул коюп койгон. Наркы ким? Бул KFC Панама. KFC деген эмне деген? Каяктасың, Фариданын сиңдиси деген. Панамачы? Панама, аты Панама. Эмне? Бул мындай болгон, короче, бул төрөлгөндө апасы Панамага салып токойго ыргытып берет. Аны мен таап алам. Аты ким экенин билбейм, мен Панамада чоңойтуп койгом. Өзүнө айтпагын, өзү жетим бала, угуп калса капа болот. А, капа болобу? Айтпагын, өзү жетим бала. Эв, мен жетиммин мен. Айтпа, өзүң уксаң капа болосуң. Вай. Ушундай, короче. Ошондой рэп. Бир рэп, рэп да. Айткылачы. Айтайыкпы? Болду, болду, элдер үчүн бир рэп айтайын, сен жап. Так, сиздер болчу, сиздер үчүн. Башынан айтсаң мындай. Жок, бул эмне деген ыр бул? Бул ырдын аты «Сен мени эч качан түшүнбөйсүң» деген ыр. Сен түшүнгөн жоксуң да. Түшүнбөдүм. Көрүнүп түшүнбөйсүң, эч качан түшүнбөйсүң муну. Э, буну баардык эле ырдап коет да, бул оңой эле да. Э, буну эч ким ырдай албайт. Биз муну канча жыл жазганбыз? Канча жыл жаздыңар? 4 жыл. 4 жыл жазганбыз, 3 жыл запойдо болгонбуз. Төртүнчү жылы өзүбүзгө келип жазганбыз го. Э, буну мен деле ырдап коем дейм. Ырдап албайсың койчу. дейм. Э, мына, мына, мына. Мына. Сен тамгаларыңдын иммунитети ылдый болуп атат. Кандай болуш керек? Мындай. Техника болуш керек да. Я ушундай эле болуп атпайбы? Жок, айтсам. Көрдүңбү, эни туура эмес айтасың сен. Кандай болуш керек анан? Мындай адамда, адам деген ырдаганда жүрөктөн ырдайт го. Бул ыр бөйрөктөн чыгыш керек да. Апс, апс, апс деген бул сен мени таштап кеттиң деген. Бөйрөгүң кармаса, бөйрөгүң барбы сенин? Кармапсың. Ай! Бир бөйрөгүн сатып берген го. Нормально эле, бөйрөктөн эле чыгып атпайбы? Жок, болбойт, эмнеге туруп окшошпойт? Ушундайбы? Да. Башка ырларыңар деле барбы? Бар, конечно. Эми сен ырдап кой. Давай. KFC Панама сиздер үчүн. Биринчи жолу, экинчи жолу, үчүнчү жолу, төртүнчү жолу, бешинчи жолу, алтынчы жолу, жетинчи жолу, сегизинчи жолу. 9. Не деген ыр бул эми? 100-үнчү жолу деген ыр бул. Не 100 жолу, жолу, жолу деп тура бересиңерби? Жок, 50дөн кийин 50 келин кошо беребиз, а? 50-нчи жолу плюс 50 общий 100 болду, 100-үнчү жолу. Жакшынакай ырлардан ырдагылачы. Сен түшүнө турган ырлардан. Мен түшүнө турган. Эми ылдыйга түшөбүз, күлгөзөр ылдыйга түшөбүз. Так, кыздар үчүн ырдап берели, кыздар үчүн. Кыздар барсыздарбы? Сиздер үчүн. Е, сен жадынышасың. Азыркы кыздар мурунку кыздарга окшобойт. Себеби мурунку кыздар уже катын болуп калган. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын бардык кызматтарын көрсөтөт. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарика Подшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон 8999 555 84 77. Не дейсиң? Не дейсиң? Азыркы кыздар мурунку кыздарга окшобойт. Себеби мурунку кыздар уже катын болуп калган. Кийинки кыздар эмне болот ошондо? Кийинки кыздар азыркы кыздарга окшобойт. Себеби алар чоңойгонча азыркы кыздар кийин катын болуп калат. Жер тоголок. Күчтүү экен, а? Философия бар турбайбы? Философия, химия бардыгы бар. Башка жокпу? Башка мына карап сразу токуп кете беребиз биз. Любой нерсеге. Любой нерсе. Ай, мага арна. Сага алдыга чык. Мага арна. Сага жаза, сен жардашасың. Бетиңде калың бар, калыңда бетиң бар, аркаңда далың бар, далыңан кийин белиң бар, белден кийин не бар? Өзү билет. Өзү билет. Белиңизден кийин не бар? Өзүм билем. Сен эмне күлүп атасың, э? Вообще кылды да. Мынага да ырдап койгулачы. Мага? Буга деле жазып көрөбүз. www. Ана бала бочка. Бочканын ичинде мышык. Ана бала чымшык. Е, бочка дейби? А? Бочка дейби эле? А бочканы бочка дейт да. Е, мен нерв ойнотуп атат да мунуларчы. Е, бир музыка берчи, ответ берейинчи мына. Бер, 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 бер. Ответ. Ответ. Өлдүңөр, ответ. Өлдүңөр. Кара, кара. Я, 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 я. Бочка дейди. Е, мына памперси барбы? Bunun шымы 3 кабат. Ошондо азыркы бергениң ответпи? Ооба. Ооба. Эмне дедиң ошондо? Өзүм басып алдым, нервим мындай нормально болуп калды. Азырчы ушундачы. Нормально болуп калды. Анда эми тез. Алло. Мегаком компаниясы сатылып атыптыр, канча дейт? 5 миллион доллар? Менин Мегаком номериме 6 миллион единица салып койгулачы, Мегаком иштеп кетчи. Жок деппи? Ак, кандай, досум, жакшы? Стоп, э. Стоп. Кимсиңер силер? Кимсиңер дейт. Алло. Спутниктен карап берчи, мына алдымда тургандар кимдер? Спутниктен кара дейт, э? Эмне болду, э? Тааныбай эле. Көтөрүлүп кеттиңби? Укпадыңбы? Укпадым го, эмне, ким болуп кеттиң сен? Любой таанып атат го азыр мени. Ким болуп кеттиң ошондо? Ак Тилек 1,5 миллион деп атышат. Эмне? Кандай? Ак Тилек 1,5 миллион деп атышат. Эмнеге миллион эмес? Просто миллион бош эмес экен да. Ушунчалык көтөрүлүп кеттиң, эмне эле? Көтөрүлүп, элдин баары таанып атат мени. Биз дагы нормально эле көтөрүп калганбыз, э? Айт, айт, биз эле көтөрүлүп кеткенбиз. Керек болсо Кыргызстандачы, мына биз Райымдан кийин эле биз турабыз, э? Кандай силер Райымдан кийин эле силер турасыңар, э? Райым 6да турат, биз 6:30да турабыз да. Кичине көбүрөөк уктап койтабыз да, жарым саатчы. Ой, Айсулу, эмне ушу менен сүйлөшүп атасың да? Мынанын капатасын карачы. Мына капата союздун капатасы го, мына бетти карачы. Мына бет менен мына бетти эмне айырмалай албай калдыңбы? Керек болсо сен билесиңби? Мен жигитим мына бренд шоптон кийинет. Башым оорутпай жоголчу нары. Мындан кийин башыңды дагы оорутпайм, ичиңди дагы оорутпайм, тизеңди дагы оорутпайм. Мен да кийинип чыгам азыр. Сен любой жакка кирсең таанып атабы? Ооба. Бизди дагы любой жерде тааныйт. Тааныйт, мен кече Бишкекке келдик го, түштүк го, түшүп туруп глобуска кирип кетип атсам, керек болсо глобустун эшиги бизди таанып өзү ачылып кетти. Адамдарды айтат го. Адамды айтасың да сен, бизди нерселер таанып атат го. Ичине кирип туруп лестницага чыксам, өзү ачып койду го. Сен оны айтпайсың, кече ана ашкананын алдына барсакчы, бир шаар мага карап мында кылып атпайбы? Таанып атпайбы? Барбай койду. Мен бир нерсени түшүнбөй атам да. Эмнени? Мынау болуп кеткен Ак Тилек 1,5 миллион калатчан чыкты го. Сен чындап болуп кеттиңби же роддомдон келип атасыңбы? Эмне, тарадыңбы? Кызбы, уулбу? Ооба, төрөдүм. Менен кийин жакшылык келет деп жаздырып койдум. Канча айлык? 3 айлык. Баягы. Уулбу, кызбы? Эгиз. Мына универсал командасына 10 жыл толду да, юбилей болуп атат ошол. Ак Тилек 1,5 миллиондон сурайынчы. Юбилейге эмне алып келдиң? Подаркаң барбы? Белегиң барбы? 10 000 доллар. Шотуңарды айтсаңар которуп коем. Жок, биз бер. Не дейт? Шотуңарды айткыла, которуп коем дейм. Шортиңе которуп коем дейт. Сен шортиңе которуп коет экен. Сен шортиңиң чоң го. Жок, шортикке которуп түшүп калат пайчасынан. Шортик, өзүң эмне алып келдиң 10 жылдыкка? Өзүмбү? Өзүң эмне алып келдиң дейт, адам уят кылып. Мен мында 10 жылдыкка куру кол келсек уят болот эле, чынбы? Азыр ошо уят болуп турабыз азыр. Биздей болбойсуңарбы? Ошо да. Күлкү концертке күлкү алып келет да. Ооба да. Кана, кана. Бир десеңиз, бир. Башыңыз кир. Vay içi vay. 6 десең. 6. Кулагың манты. Vay içi vay vay. Takası kaldı. 10 desеңиз. 10 десеңиз 10. Жиндисиң, айтпа не? 10 дей берсең. Айтпа. 10 десең. 10 миллион. 10 миллионго түшпөйт дагы. Так. 10 десең 10, 10. Үчкө чейин эле санай алам да. 10 деп кое бериңчи. Кой? 10 деп кое. Айтасың. Ооба. 10. Жеңеңиздин бети. Вай, ичим ай. Эй, 7 десе жеңеңдин бети дейт эле. 10 башка эле да? 10 эле? 10 эле? Эстетип койгула, хорошо, эстегенди айтам, хорошо? Эстегенди айтасыңбы? Ооба. Биз баштай берели анда. Балдар, балдар!